Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Тору кулун сатууга чыкты. Чум тору экен, эч бир жеринде агы жок. Мынакей. Бастырчакы, арка жактарын, формаларын көрсөтөйүн. Курч экен, негизи колго көнүп калыптыр. Бурчу акы бияка. Этият бол, этият бол. Ой, жаныбар. Алды мүчөлөрүн көргүлө, жакшы экен. Моюн узундуктары, мына, белдин узундуктарын көргүлө. Бою канча бар, Алымке, кулундун? Бою 1,40 конкретно. 1,40. Бияка айдачы, бастырып кой. Чу, чу, чу. Ден соолугу кандай, мүчөлөрү, буттары? Буту соо. Эмеси бар. Бир Несі бар? Грыжасы бар. Аны Грыжасы барбы? Грыжасы бар, аны алсак болот. А, о, ичинде экен да. Кичине томпойгон. Башка жерлери сообу? Башка жери соо. Буттары тазабы? Таза. Буттарына баягы буа субалары жок, э? Ондайлары жок. Таза. Омурубуз да кенен экен. Кач жакы? Кенен. Төштөрүн көргүлө. Ылдый бастыр. Туяктары бияка бастыргын. Чу. Жүрүштөрү жакшы экен. Мына, сору жактарын дагы көргүлө. Токтотуп тур жерге, акы, токтотуп тур. Андай көрсөтөлүчү. Эти дагы орто эткен. Чоң кулун, туугандар. 1,40 деген кыргыз жылкыга чоң, бирок бою. Азыр баасын да сурап берейли. Тайдын баасы. Тайдын баасы канча, Алымкул эке? Тайдын баасы 80 миң. Кичине. 80 000. Кеми бар экен, туугандар. Бастыр дагы бир баазын көрөлү. Туяктары тике туяк экен баары жагы. Чу. Бери жака бурчу. Этият бол, токтот, токтот, токтот. Чекчейген чоң кулун издегендер болсо, мына, туугандар, көргүлө. 1,40, 1,40 кыргыз жылкы. Баасын айтып кеттик, дареги аксы. Кеми барбы 80ден? Кичине кеми бар. Кемин сурайсыңар, мына, кулун кимге жаккан болсо, чалып байланышка чыгасыңар.